Бүгүнкү мавизабыз Ибраим алейхисалам уулуну курбандык кылып чалуу жөнүндө баян болот экен. Стаъзубиллах. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين وبشرناه بغلام حليم. Саффат сүрөсүндө Алла Таала Курани Каримде ушундай деп айтат. Ибраим алейхисалам айтты: «Мен Раббиме барам, Раббим мени өзү хидаят кылат, жакшы жолго баштайт. О Раббим, мага бир жакшынакай перзенттерден бергин», — деп сураганда, биз аны сүйүнчүлөдүк өтө бир мээримдүү, илимдүү бала менен. «Сен жакын арада ушундай балалуу болосуң», — деп сүйүнчүлөдүк деп Аллах Таала Курани Каримде аятын сүйүнчүлөп айтып атат. Негизи кийин ошол балалуу болгондон кийин Ибраим алейхисалам ошол баласыны курбандык кылып чалат да. Эми эмне себептен ошол баласын курбандык кылып чалат? Анын себеби, Ибраим алейхисалам өтө бир малдуу адам болгон, кайрымдуу адам болгон. Бир курбандык кылганда 1000 кой, 300 уй, 100 төйө Аллах жолуна курбандык кылып чалган экен да. Ушунда адамдар таң калып, периштелерге чейин таң калат экен да, «Ушунча малды курбандык кылып чалып жиберди Аллахтын ыраазылыгы үчүн», — деп. Ибраим алейхисалам ал элдин сөзүн угуп туруп айткан экен: «Бул мен канча малымды курбандык кылып чалсам деле, бул менин астымда эч кандай кадыр паркы жок. Аллахтын ыраазылыгы үчүн эмне эле болсо мен курбандык кылып чалам. Кала берсе, эгер балам болсо деле, баламды деле Аллах жолуна курбандык кылам. Мен Аллахка жакындасам эле, жакын болсом эле болду», — деп айткан экен да. Ибраим алейхисалам бул сөздү айткандан кийин көп жылдар өтөт, арадан балалуу болот. Бул айткан сөз эстен деле чыгып калат. Анан Мукаддаса балалуу болуп, мукаддаса жерге келгенден кийин балалуу болот. Балалуу болгондон кийин ал баласы деп Куранда айтылат. Ал баласы ушундай бир өзү басып, өзү жүрүп, өзүн эптей турган даражага жеткенден кийин, аны кээ бирлер 7 жаш деген экен, кээ бирлер 11 жаш деген экен. Ошол жашка Исмаил алейхисалам жеткенден кийин түшүндө бирөө ушундай кабар берди: «Сен мурдагы айткан сөзүңө, назырыңа аткаргын», — деп. Ошол күнү 8-күнү болгон, ушу зилхиджа айынын 8-күнү болгон да. Түшүндө ушул бирөө айтты: «Сен мурда бир ушинтип сөз бергенсиң, ошол сөзүңдү аткаргын», — деди. Кийин эртең менен туруп алып, айткан сөзү анан эсине келип, «Туура, мен ушундай сөз бергенмин Аллах Таалага, балам болсо да курбандык чаламын» деп. Бирок бул сөз, бул түш, түшүмдө айткан адам Аллахтан болдубу же шайтандан болдубу деп кечке чейин ойлонду. Эртеси да уктап жатса, түшүндө ошол киши келип, дагы ушул сөздү айтты. Ал күнү арафа күнү эле, 9-күнү эле. Экинчи күнү да ушул түштү көргөндөн кийин, арафа дегени билди дегени да. Демек, бул Аллахтан экен деп билди дейт. Ошондуктан ошол күндү арафа деп аталып калды. Ошол түш көргөн жеринде Арафат тоосу деп аталды. Анан үчүнчү күнү дагы түш көрдү. Үчүнчү күнү түш көргөндө кийин, «Болду, эми мен эч кандай кайтарга жолум жок экен», — деп, анан эртең менен туруп алып, ошо 10-күнү «Баламды курбандык кылып чалышым керек экен, айткан сөзүмдү аткарышым керек экен», — деп, анан ошол токтомго келди. Ошондуктан ошол күнү Ямун Нахар деп аталат, эне курбандык чалуу күнү деп. 10-күнү Исмаил алейхисалам курбандык кылып чалганда, эми Исмаил алейхисаламды алып барып курбандык кылып чала турган болгондон кийин, Ибраим алейхисалам аяли Хажарга айтты, бул Исмаил апасы эле да: «Балаңа сен бир жакшы кийимдерин кийгизип, башы көзүн жууп, тазалап бергин. Мен меймандыкка кетип атам, баламды кошо алып барып келейин, дейт да. Анан Ажар энебиз Исмаил алейхисаламды баш көзүн жууп, жакшы кийимдер кийгизип, чачтарын тарап, атырлар себип, өтө сулуу кылып коет. Анан Ибраим алейхисалам өзү менен кошо бир жип дагы, бир бычак дагы алат. Анан Мина жагына жол тартат. Ошол Ибраим алейхисалам баласыны Мина жагына алып барып, курбандык кылып чалганы жөнөгөндө, шайтан ушундай сабырсызданып, кордонуп, өтө бир жаман кыжалат болот. Шайтан жаралгандан бери ошондой кыжалат боло элек эле дейт да. Бул энди Ибраим алейхисалам баласын курбандык кылып чалып, Аллахка өтө жакын болот деп, өзүнөн өзү кыжалат болгон экен. Исмаил алейхисалам атасынын алдында сүйүнүп, мейманчылыкка барамын деп, таштан ташка секирип, ыргыштап кетип атат эле дейт. Кийин шайтан келип, Ибраим алейхисаламга айтты: «Сен бул балаңдын сулуулугун көрбөйсүңбү? Ушундай сулуу бала мындай секириктеп, сүйүнүп кетип атканын көрбөйсүңбү?» дегенде: «Ооба, көрүп турам. Андай болсо, ушундай баланы сен кантип курбандык кылып чаласың?» дегенде, Ибраим алейхисалам айтат: «Мага Аллахтан ушундай буйрук болду, мен Аллахтын буйругун аткарамын», — дейт. Мындай дегенден кийин шайтан үмүтүн үзүп, анан Хажар энебизге келет. Хажар энебизге келип туруп айтат: «Ибрахим уулуңду сойгон алып кетип атат», — дейт. Дегенде Хажар энебиз айтат: «Сен каяктагы жок сөз айтасың, жалган сөз айтасың? Эч бир ата баласын сойгондугун көрдүңбү?» — дейт. Дегенде шайтан айтат: «Ишенбесең, — дейт, — көрдүңбү, — дейт, — Ибраимди, — дейт, — жип алды, бычак алды, — дейт. — Меймандыкка бара турган адам ошондой өзү менен кошо жип менен бычак ала беле?» — дейт да. Анан Хажар энебиз таң калып: «Анда эмне үчүн баласын соет экен?» — дейт. «Раббиси ошого буйруган экен, — дейт, — Аллах тааладан буйрук болгон экен», — дейт. Ушунда Хажар энебиз айтты: «Андай боло турган болсо, Аллахтын буйругу боло турган болсо, мен Аллахтын буйругу үчүн өзүмдүн жанымды садака кылышка даярмын, ал балам экен», — деди да. Ушунда мындан да шайтан үмүтү үзүлүп, анан Исмаилдин өзүнө келет. Исмаил алейхисалам өзүнө келип туруп: «Сен, о балакай, сүйүнүп, ыргыштап кетип атасың атаң менен ойноп, сени атаң алып барып курбандык кылып чалат», — дейт. «Койсоңчу, ата да баласын курбандык кылмак бекен?» дегенде: «Көрбөйсүңбү, атаңдын жиби турат, бычагы турат, сен алып барып ушу жип менен байлап, бычак менен соет», — дейт. Дегенде: «Жок, сен жалган айтпагын, — дейт, — эч качан ата баланы мынтип сое албайт», — дейт. Дегенде: «Жок, себеби Аллахтан ушундай буйрук болгон экен, — дейт, — ошол себептен сени алып барып курбандык кылып чалат», — дейт. Дегенде Исмаил алейхисалам айтат: «Андай Аллахтан буйрук боло турган болсо, мен го бир жаным бар экен, — дейт, — 100 жаным болсо да, — дейт, — мен Аллахтын жолуга садака кыламын», — дейт. Ушинтип сүйлөшүп атканын Ибраим алейхисалам көрүп калып: «О балам, сен ким менен сүйлөшүп атасың?» — дейт. Дегенде: «Бир адам келип, мага ушинтип атат», — дегенде: «А, ал шайтан, — дейт, — эми келсе, таш менен ургун», — дейт. Анан шайтан дагы келип, ошол кулага сураганда, бир ташты алып туруп, шайтанды урат дейт. Шайтанды бир ташын урганда, чоңураак таш экен, сол көзүнү чыгарып жиберет дейт, сол көзү чыгып кетет. Ошентип шайтан артына качат, чыдай албай дагы келет. Ушинтип жети жолу келген экен, жети жолу урган экен да. Ошондуктан биздерге да азыр ошо жети жолу таш атуу шайтанга важип болуп калган. Анан Минага жеткенден кийин Ибраим алейхисалам баласына айтат: «Я бунайя, инни ара фил манам анни азбахука, фанзур маза тара». О уулум, мен бүгүн түшүмдө көрсөм, мен сени курбандык кылып чалып аткан экенмин. Аллах тааладан мага ушундай буйрук болуптур. Сен кана неме дейсиң? Сабыр кыласыңбы, сени союп атсам, курбандык кылсам, Же Аллах Тааладан кечирим сурайсыңбы, ушундан кутулуп кетесиңби дегенде, бул Ибраим алейхисалам баласыдан мынтип сурашлыгы ошо баламды сынап көрөйүнчү деп сыноо үчүн сурады да. Кана, ушу балам Аллахтын буйругуна баш ийеби экен же баш ийбейби экен деп. Ушунда Исмаил алейхисалам айтты: «Я абати ф'ал ма ту'мар, сатажидуни иншаллах минас сабирин». О атакем, Аллахтан ушундай буйрук болгон болсо, Аллахтын буйругун аткара бериң. Мен иншалла, мен сабыр кылуучуларданмын, мен сабыр кылам деди. Ибраим алейхисалам баласынан бул сөздү уккандан кийин сүйүнүп, чыныгы Аллах Таала менин дуамды кабыл кылган экен. Себеби Ибраим алейхисалам Аллах Тааладан дуа кылган да: «Робби хабли минас салихин», о Аллахым, мага салих балдардан бергин деп дуа кылган. Демек, дуам кабыл болгон экен, ушундай салих баланы берген экен деп Аллах Таалага шүгүр кылды. Анан Исмаил алейхисалам ыраазылыгын алгандан кийин Исмаил алейхисалам айтты: «О атаке, — деди, — мен сизге бир эки осуятым бар, — деди, — ошолорду айтып коеюн», — деди. «Биринчиден, менин колумду, буттарымды байлап коюң, — деди, — сояр убактында», — деди. «Жанын чыгышы кыйын, мен тыбырчылап, булкунуп, бутум же колум сизге тийип кетпесин, балалык акым бузулуп калбасын, атамды тебип жүгүрбөйүн», — деди да, же уруп жүгүрбөйүн деди да. «Экинчиден, жүзүмдү жерге каратып союң», — деди. «Себеби чалкынча коюп, кекиртегимден сойсоңуз, көзүңүз көзүмө түшүп, ата мээримдүүлүгү түшүп, колуңуз калтырап, сое албай калышыңыз мүмкүнчүлүгү бар», — деди. «Жана бир осуятым: кийимиңизди түрүп алың», — деди. «Менин каным чачырап, сиздин кийимиңиз бейнамаз болуп калбасын, менин сообум азайып кетпесин», — деди. «Жана бир осуятым: бычакты өтө бир жакшы кайрап туруп, анан кийин союң», — деди. «Себеби, албетте, бул жанын чыгышы кыйын, тезирээк кесип жиберсеңиз, жаным тезирээк чыгар», — деди. «Жана бир осуятым: кийин апама баргандан кийин мени кантип колу бутун байлаганыңызды, сойгонуңузду айтып бербең», — деди. «Анда көзү да ошол туруп калат», — деди. «Ойлогон сайын ыйлап, кыжалат болот», — деди. «Анан менин кийимдеримди чечип апарып энеме тапшырың. Энем сагынганда ушу кийимдеримди жыттап, бир аз болсо да көңүлү тынчый турган болсун», — деди. Ушинтип Исмаил алейхисаламды буту колун байлап, жерге жаткызды. Фаламма аслама, экөө теңи, Ибраим алейхисалам да, Исмаил алейхисалам да Аллах Тааланын бул өкмүнө баш ийгенден кийин, анан жерге жаткызды. Мисалы, бир койду союу үчүн жерге жаткызабыз, ошондой кылып жерге жаткызды. Ошол өзү айткандай, жүзүнү жерге каратып жаткызды. Бычакты тамагын тартты эле, бычак кеспеди. Бир эки жолу тартты, бычак кеспеди. Анан Аллах Таала ошол учурда, бычакты мойнуна такап аткан убакта, Аллах Таала асмандагы периштелердин пардасын ачты дейт. Асмандагы периштелер баары карап турду дейт. Ибраим алейхисалам кантип баласын союп аткандыгын көрүп, алар баардыгы Аллах Таалага сажда кылып, Аллах Таала айтты: «Көрдүңөрбү, мына менин бендем менин ыраазылыгым үчүн өзүнүн баласынын мойнуга бычакты кантип тартып атат», — деди. «А болбосо силер болсо, мен шу адамды жаратканымда: бул адамды жаратып, бул адам баласы жер жүзүнү бузукулук менен толтурат, кан төгөт, күнөөлөр жасайт деп мага тоскоол болгон элеңер. Мына көрдүңөр, мен адам, топурактан жараткан адам кандай менин ыраазылыгым үчүн иштер жасап атат», — деди. Ушунда периштелер аны көрүп туруп, баардыгы анан кийин тобасына келген экен. Ошол учурда Исмаил алейхисалам айтты: «О атеке, — деди, — Менин путу колумду бошотуп эле коюңчу. Путу колун байлап койсоңуз, мен Алла Тааланын буйругуну мажбур аткарып аткандай болбойюн, өз ыктыярым менен Алланын өкүмүгө барган болоюн, деди. Ушунда периштелер да билсин, ушу Ибраим алейхисалам өзү да, баласы да Алланын өкүмүгө баш ийет деп, баш ийгендигибизди билсин, деди. Анан путу колун бошотуп койду. Жүзүнү жерге каратып туруп, бычакты жана мойнуна тартты. Күчүнүн болушунча бычак тартты эле, бычак кыйшайып калды, дагы деле кеспеди. Ачууланып, алдыда бир таш бар эле, ташка сайып жүгүрсө, ташты эки бөлүп өтүп кетти. Анан ачууланып айтты ташка, бычакка: «Сен неме үчүн кеспейсиң? Ушундай жумшак этти кеспейсиң, ташты кесип жүгүрдүң, мага баш ийбейсиң», — деп бычакка Ибраим алейхисалам ачууланып сүйлөдү. Ушунда бычак Алла Тааланын кудурети менен сүйлөп айтты: «Алла Таала мага кеспегин деп буйруду. Не мен Алла Тааланын буйругуну коюп, сенин буйругуңду аткарайынбы?» — деди да. Демек, Алла Тааланын буйругу болгон эмес экен, кеспеди. Ушунда Алла Таала айтты, Алла Таала Ибраим алейхисаламга айтты: «Сен чыныгы түшүңдөгү көргөн буйрукту аткардың. Баланы курбандыкка менин ыраазылыгым үчүн сойдуң, соймокчу болдуң. Биз ушундайын бенделерибизди, жакшы бенделеримди сынап көрөмүн, кана менин буйругумду аткарабы экен, аткарбайбы экен», — деп. Бул өтө бир чоң сыноо болду, сен ошол сыноодон өттүң, деди. Эми ушул балаңын ордуга биз бир чоң койду пидя кылып бердик. Ал кой, ал кочкор Хабил курбандык кылып чалган кочкор экен. Ошол кочкор бейиште багылып жаткан экен. Ошол кочкорду анан Жибраил алейхисалам алып келип, Ибраим алейхисаламга тапшырган экен. Ошол кочкорду Ибраим алейхисалам алып келип караса, Ибраим алейхисалам баласынын мойнуга бычак тартып кесмекчи болуп, ынтылып, күчүнүн баарынча тартып аткандыгын көрүп туруп, таң калып туруп, анан «Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп жүгүрдү Жибраил алейхисалам. Бул үндү угуп, Ибраим алейхисалам мындай үчүндү караса, Жибраил алейхисалам мойнуда бир кочкор көтөрүп тургандыгын көрүп, «Ла илаха иллаллаху валлаху акбар» деп бул сөздү айтып жүгүрдү. Исмаил алейхисаламды буларды көрүп, «Аллаху акбар ва лиллахил хамд» деди. Мына ушул такбири ташрик: Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах валлаху акбар, Аллаху акбар ва лиллахил хамд үч улуу адамдан калган экен: Жибраил алейхисалам, Ибраим алейхисалам, Исмаил алейхисаламдан калган экен. Ошондуктан ошол Курбан айт күндөрү ушул калиманы айткан адамга ошолордун соочалык сооп берилет экен да. Ушинтип, ошол кочкорду алып келгенден кийин, анан Ибраим алейхисалам ошол курбандык чалуудан, баласын чалуудан кутулуп, ошол Ибраим алейхисалам ордуна, Исмаил алейхисалам ордуна ошол кочкорду курбандык кылып чалган экен да. Кийин бул иштер өткөндөн кийин Исмаил алейхисалам атасына айткан экен: «Сиз кайрымдуусузбу же мен кайрымдуумунбу?» — деген экен да. Ошондо Ибраим алейхисалам айткан экен: «Мен кайрымдуумун», — деген экен Ибраим алейхисалам. Исмаил алейхисалам айткан экен: «Жок, сизге караганда мен кайрымдуумун. Себеби сиз балаңызды кайрымдуулук кылып, курбандык кылып чалсаңыз деле, сизде башка дагы балаңыз бар эле. А бирок менде бир эле жаным бар эле, ошо бир жанымды садака кылып, Аллах жолунда курбандык кылдым эле», — деген экен да. Ошондо Алла Таала айткан экен: «Жок, силердин экөөңөрдөн да мен кайрымдуумун», — деген экен да. «Себеби силерге бейиштен кочкор алып келип жеткирип, экөө теңиңерди ошондой кайгыдан, оор иштен, капалыктан куткардым. Ошондуктан силерден да мен кайрымдуумун», — деген экен. Периштелер ошо Исмаил алейхисаламдын улуулугуна өтө бир таң калышкан экен. Себеби Жибрил алейхисалам эң бир периштелердин улуусу да. Ошондой улуу периште Исмаилга мойнуга кочкорду көтөрүп алып келип берди. Демек, Исмаил ушунчалык улуу экен да деп таң калган экен. Ошондо Аллах Таала айткан экен: لو أن جميع الملائكة حملوا على أعناقهم فداء له لما كان مكافأة لقوله يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Аллах Таала айткан экен: эгер ушу асмандагы периштелердин баардыгы моюндарына бир кочкордон келип көтөрүп келип, Исмаилге фидия кылса деле, садака кылса деле, Исмаилдин бир сөзү баардыгынан улуу деди: يا أبت افعل ما تؤمر. О атаке, сен Аллахтын буйругун аткара бериң, мен сабыр кыламын деген сөзү ошо периштелердин баардыгынан да, моюндагы кочкорлордун баардыгынан да ушул сөзгө алар тең келе албайт деген экен да. Чындыгында бул сөз өтө кыйын сөз да. Өзүнү курбандык кылып чалыш, Аллахтын өкүмүнө ыраазы болуш, бул өтө кыйын сөз. Ошондуктан бул сөз анын оозунан чыккандан кийин бул сөзгө эч бир нерсе тең келе албайт деп Аллах Таала айткан экен да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.